Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен эмгектенип жаткан мекендештер, амансыздарбы? Келе жаткан Курбан айт майрамыңыздар менен максималдуу түрдө группалар менен бөлүшө кетесиздер деген жакшы үмүттөбүз. Буюрса, мына, Кудайдын буйругу менен Алма дүкөнү жана Кадам Москва ортодо жакшы бир эхсан кылалык деп жардамага чакырып калды бизди. Ошолор боюнча дагы кенен маалымат алып беребиз. Андыктан жакшы каалоо тилек жазып, лайктан басып коесуздар. Даян Ассалому таксыр, алейкум. иштер жакшыбы? Ассалому алейкум, Иштер. Кандайсыздар, келиңиздер. Буюрса, биз жакшы ниетте, биринчиден, баарыңыздардын келе жаткан Курбан айт маарек болсун. Ошо Курбан айтка карата биз мына Алма дүкөнүн, көпчүлүгү эле билсе керек, Алма дүкөнүнүн жамааты, Кадам дүкөнүнүн жамаатынын атынан төрт кой садака кылалы деп чечтик. Төрт кой курбандыкка союп, ошо кыйналып жаткан кишилерге тараталы деп чечтик. 50 пакет болот буюрса. Ошол чыныгы мындай кыйналып жүргөн аялдар, эркектер, чыныгы кыйналып жүргөн кишилерди ошол Курбан айт намазынан кийин 16-июнь күнү саат 10до мына метро Кузьминки, Волгоградский проспект 111, ушул адресте баарыңыздарды күтөбүз. Чыныгы кыйналып жүргөн кишилер келсе буюрса. Эт менен кошуп эмнелер берилет? Эт менен кошуп, буюрса, мына продуктовый магазинден күрүч, суусундук, өзүбүздүн суусундуктар, китлап, там шоколад, ушу майда чүйдөлөр буюрса кошуп бир пакет кылабыз да, целиком чу. Бир эле эт эле эмес, ошолорду кошуп, буюрса, жакшы пакет кылып беребиз. Аябай жакшы. Кыла турган эхсандарыңыздарды Аллах Таала кабыл кылган болсун. Ишиңиздерге ийгилик. Анда эмесе биз баштайлык. Видеого чейин айтып калдыңыз, Лилинг анталар келди, өзгөчө ошого Лилинг антага басым жасап атабыз деп. Ошондон башталган да? Ооба, келсеңиздер. Буюрса, бизге баарыңыздар билсеңиздер керек, бизде Кыргызстанда аябай популярный Лининг, Канта деген фирмалар. Ошолордун уктары буюрса келип калды. Оригинал булар, келип көрүп текшерсеңиздер деле болот. Буларды сиз өзүнүн, мисалы, Линингтин магазинин алсаңыз, там 10 000ден жогору аласыздар. Бизде болсо там 5000, 6000 рубльдан, в среднем как бы ценалары ушундай. Көрсөңүздөр, бизде түрлөрү көп. Мисалы, Линингтин эле бир 20дан ашык түрлөрү бар. Мына бул түрлөрүн көрсөңүздөр, ар кандай расцветкада, эч келип шашпай бүт тандап кете бересиздер. Мына көрсөңүздөр, Мына расцветкалары көп. 45ти айтып койбойлукпу, 30% Анан арзанат. ушул бүт кийимдерибизден бизде, мисалы, азыр бир 100гө жакын түрү бар бут кийимдердин. Ошолордун 44-, 45 размерлерге ар дайым 30 проценттик скидка болот. То есть 44, 45 кийген байкелер, там баарыңыздар келе бериңиздер, всегда сиздерге 30% скидка болот. Жакшы. Анан бизге Лининг эле эмес, бул жакта анталар да келип калды. Мына көрсөңүздөр болот, антандан разный расцветкалары бар. Булар дагы оригинал баардыгы. Могу түрлөрү көп, мына бияктарда турат, көрсөңүздөр. Ошондой эле бул Лининг, Канта менен эле чектелбестен, биякта бизде там Asics, там Nike, Pike, Adidas'тын түрлөрү, в общем эле бут кийимдин 100дөн ашык түрлөрү бар. Келсеңиздер, баарыңыздарга как бы өз жактырган, издеген кроссовкаңыздар буюрса табасыздар. Ушул эле кроссовкаларыбыз метро Бауманскийде дагы бар. Булардын баалары бул не окончательный, буюрса, келсеңиздер, сонун сонун кылып биз скидкалар жасап беребиз. Анда эмесе биз шашпай башка кийимдерди да көрсөтөлү. Эмне бар, биздин дүкөндө кандай акциялар болуп атат, баардыгын шашпай буюрса көрсөтүп кетебиз. Биринчи эле могу бул футболкаларыбыздан баштайлы. Футболкаларыбыз быйылкы жылдын почти популярный болду аябай эле. Умайны деп. Бул футболкаларыбыз баалары 1800 рубльдан. Если сиздер эки штук алсаңыздар, 3600 эмес, 2500 рубль болот. То есть досуңуз менен келип туруп, экөөңүздөр чогуу эле келип туруп, эки футболка тандайсыздар өз размериңиздерде. И экөөңүздөр, то есть почти 1100, 1200 рубльга скидка болот. Келсеңиздер, булардын түрлөрү көп, мына ар биринин расцветкалары бар. Бул жакта баягы бул популярный болуп аткан мындай бүт Жети областы чагылдырылган, мындай көрсөңүздөр, сүрөттөрү менен Искалтыр деген, Искалтыр бул дүйнөдө. Булардын бүт расцветкалары бар да, көк, кара, бежевый, бүт түстөрү бар. Андыктан шашпай, ой, келе бересиздер. Размерлери? Размерлери бүт баардыгы бар, эч кыжаалат болбоңуздар. Бул жакта түрлөрү бар, мына моундай болгон колуңуз көрүп калдыңыздар окшойт. Булар деле скидкада, ушулар келсеңиздер, баардыгы скидкада. Бул жакта моундай жазуулар менен. Катуу популярдуу болду ошол дагы. Ооба, келсеңиздер, баардыгында скидка болот. Бул жактан турецкий булар, Ливали деген фирманыкы, быйылкы стиль old money деп коет, мындай сонун стиль. Ушундайлар быйыл аябай популярный болуп атат. Ушул батниктер, келсеңиздер болот. Булардын дагы расцветкалары көп. Кааласаңыздар, булар без замка болчу, моундай жакасы мененчи. Бул жакта моундай замоктору менен да бар. Булар там джинстар менен, полуклассика шымдар менен кийсеңиздер, аябай сонун отурат. Бул жака өтсөңүздөр, бул жакта бизде там барсеткалардын там 30дан, 40тан ашык түрлөрү бар. Келип, шашпай көрүп, өзүңүзгө жаккан стилде, жаккан моделде келип тандап кете бересиздер. Бул жакта бизде двойкалар, костюм, более полуклассика кийген азамат мырзалар үчүн. Бул жакта да расцветкалар бар. Бааларына бир аз информация берсем, бул костюмдун баасы экөө асты үстү болуп 3900 рубльдан. Ичинен футболка менен кийесиз, сонун турат. Кепкалар. Кепкалардын бизде аябай түрлөрү көп. Бул эле жерде эмес, биякта дагы толтура кепкалар турат. Шашпай баарын көрсөбүз. Этно стилде десеңиз, этно стилде кепкалар бар. Бул жакта там Ленин, Гуччи, там бүт өзүңүз издеген, как бы, любой маркада кепкалар тапсаңыздар болот. Ошондой эле, туугандар, бияктан биздин рубашкаларды тапсаңыздар болот. Ар кандай түстөрү, ар кандай модельдерде. Более классический издегендер мырзалар үчүн мондой болгон түстүнелери бар, түстөрү бар, размерлери баардыгы наличии. Бул жактан мондой болгон там полузамоктор тапсаңыздар болот, көрүнүп атабы сиздерге. Еще рубашкалар бул эле жерде эмес, бул жакта да бар. Азыр шашпай сиздерге көрсөтөм. Бул жактан болсо бизде мондой болгон быйылкы хит сезон Gucci, Louis Vuitton, Burberry, там көп брендтердин мондой болгон батниктери люкс качествода. Мына качестволорун көрсөңүздөр болот. Аябай сонун. Расцветкасы дагы көп. Расцветкасы дагы көп, бир ушул 20дай расцветкасы бар. Андыктан келе бересиздер. Түрлөрү көп. Бул жака өтсөк, джинс шымдар. Джинс шымдын бизде бир 4-5 түрдүү модели бар. Мисалы, булар обычный бананкалар, Зараныкы, турецкий, Турциянын шымдарын бир алсаңыздар, 1-2 жылга жетет да, чем мынтип китайскийди алып, бир эки жуугандан кийин там түстөрү өчүп кеткенден көрө бир нелерди аласыздар. Бул Зара шымдардын көп түрлөрү бар. Баалары кандай булардын? Баалары 2700, 2500, ушундай ар кандай. Келсеңиздер, бул не окончательный, скидка беребиз. Анан мондой болгон быйылкы өзгөчө мондой болгон там грязный цвет деп коет. Быйыл популярный болуп атат. Ушундай нелер тапсаңыздар болот. Анан турбо модель деген бар, свободныйчы мындай. Ошолордон көрсөңүздөр болот. Биякта обычный однотонныйдын расцветкалары бар. Кыскасы, келе берсеңиз, издегенди баары издегенди бар. табасыздар. Жакшы. Бул жакта болсо быйылкы хит болуп атат окшойт, мындай old money деп мондай классический шымдар тапсаңыздар болот. Азыркы жазгы жука бүт расцветкалар бар. Биякта там бежевый десеңиз, бежевый, серый, кара, бүт Тыйыны түстөрү кандай бар. буларды? Тыйындары буларыкы 2500дөн башталат, 3000, 3200гө чейин. Эң кымбаты 3200. Жакшы. Бул жакта мондой болгон Ленингтин батниктери. Как раз мына ысыкта сиздерди муздак кармайт. Отурушунан сонун, полуклассика менен кете берет, спортивный эле кийсеңиз кете берет бул. Ленингдики бар, биякта Адидастыкы бар. Көрсөңүздөр, мына Босстуку бар. Көп фирманыкы бар. Однотонный, без ничего дагы бар. Андыктан келсеңиз, выбор большой. Кенен өзүңүзгө, как бы, таап кете бересиз. Жана айткандай, рубашканын түрлөрү дальше бул жакта. Gucci, мындай более этно стилдеги рубашкалар бар. Түрдүү расцветкада, бежевый, там кара, көк, жашыл. Бүт расцветкага келип тапсаңыздар болот. Быйылкы жылы бул рубашкалар, как бы, более хит болуп атат да. Могу жакта майкалар бар, майканын түрлөрү бар. Как раз азыр күндөр ысык, күн ысып баштады. Мына көрсөңүздөр болот, арттарында жазуулары менен. По желанию. Без ничеголору да бар. Көрсөңүздөр болот. Түрлөрү көп. Футболканын түрлөрү бар. Деги эле футболканын бизде бир 400дөн ашык түрдүү футболкалар бар да. Көпчүлүгүнө баары эле известный болгон мондой болгон Ленин холодоктор, көрсөңүздөр. Двойка бал. Двойка булар, асты үстү, мондой болгон ветровкасы үстүндө. Расцветкалар менен бар, кара түстө бар, мондой болгон хаки түстө бар. Кыскасы, түрлөрү көп. Келсеңиздер, буларды дагы өзүңүздөр көрөсүздөр, качестволору аябай сонун. Бул жакта ветровкалар, чисто үстүгө кийгенге, могу кечинде, эртең менен кийгенге, пока азыр күн жамгыр жаап эмне болуп аткан, как раз булар суу өткөрбөйт. Смело келип кийип көрсөңүздөр болот, размерлери бар. Бүт расцветкада, мындай более полуклассика нелер, варианттар булар. Бул жакта безрукавкалар бар. Азыркы сезонго жука безрукавкалар. Эртең менен, кеч кийип турганга. Анан мондой болгон еще двойка бар. Биягын өтсөңүз. Двойка Ленинг, бул более бир аз плотныйраак материалда. Келсеңиздер, биякта костюмдар бар, ветровканын дагы түрлөрү бар, классика, более полуклассика, деги эле түрлөрү көп. Бул жерде мен сиздерге эмнени көрсөтпөй калыпмын. Бул жерде мондой болгон Сабыр деген двойкалар келип калган. Көрсөңүздөр, аябай качествосу жакшы, расцветкалары бар. Буюрса, жайда хит болот. Келип, пока размерлери менен шашпай көрүп алып кетсеңиздер болот. Шорты издеген мырзалар үчүн шортанын да түрлөрү бар. Келсеңиздер, там джинсовой, там обычный мондой болгон. Анан залга барган мырзалар үчүн три в одном, пять в одном деген мындай расшарттарды тапсаңыздар болот. Булардын дагы расцветкалары бар, түрлөрү бар. Мисалы, могу три в одном экен, Nike экен. Ошондо шортасы 2700 баасы, три в одном. Мындай болгон пять в одном баасы, там ветровкасы ичинде, там шортасы, асты, баардыгы ошол, как бы тапсаңыздар болот. В общем, бул жакта жаңы келген футболкалардан, мына көрсөңүздөр, Номад деп келди. Булар Кыргызстанда тигилген эмес, булар турецкий мындай неден тигилген, просто Кыргызстандан специально заказ берилген. Мына качестволорун көрсөңүз, көрсөңүз керек, качестволору. Качествосу жакшы экен, а. Жаман сонун качестводо. Мунун дагы бүт расцветкалары бар. Шырдактын орнаменти. Шырдактын кичине башкачараак түрү, мына кара түсү бар, көк түсү бар. Анан бул жакта футболкалар көрсөңүздөр, футболкалардын түрлөрү көп кенен, табасыздар, как бы издеген отурабыз. Анан бул жерде скидка болуп атат. Бул футболкалар убагында там 1600, 1700дөн сатылган, азыркы учурда болгону 790 рубльдан болуп атат. Мына көрсөңүздөр болот, оверсайз стилде. Могул жакта майкалар бар, скидочный тоже. Ну, түрлөрү көп да биякта футболкалар. Мына антада жүрөт, ушулар баардыгы болгону 790 рубльдан. Бул жакта мына ветровкалар экен, ветровкалар 990 рубльдан. Булар деле убагында там 2500, 3000ге чейин болгон. Мындай Ленингтин нелери, свитшоттору. Бул жакта полузамоктор көрсөңүздөр, ушулар баардыгы азыркы учурда 990 рубльдан болуп атат. Бул жакта бар нелер, Ленингтин двойкасы, ветровкалар быйылкы тоже өзүнчө хит болуп аткан. Мондай болгон холодок, Ленингтин нелери бар, футболкалары көрүнүп атабы? Бул жактан көрсөңүздөр болот. Могу жерде холодок футболкалардын бир деги эле бир 30-40 түрү бар. Бул Андер Амордун эле ушунча түрү бар экен. Бул жакта Найктын там түстөрү менен, бүт түстөрү. Биякта Антаныкы бүт расцветкалары менен. Бул жакта Найктыкы, качестволорун келип өзүңүздөр кармап көрсөңүздөр болот. Бул жакта Пуманыкы бүт расцветкалар менен. Кепкаларды көрүп атсаңыздар керек, Ленингтин оригинал кепкалары бар. Бул жакта мондой болгон футболкалар, мен өзүм да кийип турам. Sugar all the time, ар кандай неде, более минимализм. Могу жакта мондой круглый нелер менен, квадратный. Тыйындары кандай ушулардын? Булардын тыйындары 1500дөн, 1500дөн. Бул жакта кроссовкаларды көрдүңүздөр окшойт. Ооба. Андыктан баарыңыздарды ушул Кадам дүкөндөрүнөн күтөбүз. Бизден эки дүкөнүбүз бар буюрса. Бирөөсү метро Бауманскийде, Спартаковский 19 строение 3, метродон буквально там 3 мүнөт, 4 мүнөттүк жол. Экинчиси мына Кузьминкиде, Волгоградский проспект 111, жетинчи выходдон чыгасыздар, түп түз бассаңыздар, 1001 тур, Wildberries деп турат. Ошол жака кирсеңиздер, буюрса, көрөсүздөр. Бул оригинал кроссовкаларыбызды доставкадан да заказ берсеңиздер болот. Эскертип кетчү нерсе, башка областтарга ошо Россия боюнча доставкабыз бар, СДЭК почтадан жиберип атабыз. Москва боюнча болсо акысыз доставка болуп атат метрого чейин. Андыктан эч кыжаалат болбой заказ бере бериңиздер. Сиздерге даже эки на выбор жөнөтөбүз, то есть эки размерде же болбосо эки видте. Алганда өзүңүз тандап, бирөөсүн тандап ала бересиз. Ошол баарыңыздар келе жаткан еще раз Курбан айт мубарек болсун. 16-июнь, саат эртең мененки 10до келсеңиздер, бир канча адамга деп айтыңыз дагы. 50 пакет болот буюрса. 50. Төрт койду союп, ошол Алма Кадам жамаатынын атынан берип атабыз. Ошо чыныгы муктаж болгон кишилерге буюрса, ошол чыныгы муктаж болуп кыйналып жатсаңыз Москва шаарында, келе бериңиздер. Метро Кузьминки, Волгоградский проспект 111. Айт намазынан кийин саат 10го келсеңиздер, буюрса, ушул жактан таратылат. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум! Лайктан басып, каналга катталып, группалар менен бөлүшүп коюңуздар, муктаж адамдарга жетип барсын. Келип ыхсандар берилет экен, алып кетсе болот экен. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум! Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.